Ассалому алейкум, достор, урматтуу көрүүчүлөр! Мына, буюрса, назарыңыздарда сур коён. Баардык далили менен буну жайында дагы бир чыккан, азыр мына маалыматыны берет ата ээси. Каналдан алыстабай, лайктан басып, маалыматыны угабыз, достор. Ака, кандайсыз? Жакшы, шүгүр, өзүңө жантара. Тынчсызбы? Тынч, кудайга шүгүр. Бул багуулар өтө катуу болуп турго буга. Быйыл жазда адырга мингизип, ошо адырдан кийин кичине бактым. Бул, ака, сур коён, а? Сур коён. Далилдери менен. Бул сур коёндун кайсысынын баласы, бир баштан айта бериң эми. Бул Жака акада болду беле? Жок, бунун атасы эмнеге, Кане акеге келген. Кане ака. Кане акеден мына палбан Нурбек акеге кеткен. Кара Булактын палбаны Нурбек ака. Нурбек акадан калиндиктер алды, ал жерден ошентип Мали сууга барып калган да атасы. Атасы барбы азыр? Атасы Мали сууда айгыр коюлуп бар. Мынакей, достор, сур коён издегендерге мына кабагы жашат бул. Жашы пышты. 3 жаш. 3 жаш, жазга, келерки жазга жаңасы болот да. Жаныбар бул чоң эле аттай көрүнүп калыптыр уже. Мойну, көкүрөгү, буту колу таза, ака. Буту колу таза, травма травма деген нерселер жок, ишик. Жаныбар мына ноокенден чыгып атат, достор. Мына мындан 10 күн мурун дагы Базар Коргондон тартканбыз бир сур коёнду, эки асый болчу. Мына 400 000 деп, 400 000ге сатылган. Мына бул дагы сур коёнго барат экен. Азыр 3 жаш, 3 жашка мындай караңыздар, көрүнүш кандай, комментарийге жазабыз. Ака, азыр бул бою канча чыгат? Бою жазда, ошо эрте жазда тарткан маалыбызда, майда тарттык беле, ошол маалда 1,55 чыгат эле. 1,55. Азыр канча чыгат? 1,55 менен 1,60тын ортосу да. Ортосу, а? Тартып көрбөдүм багуудан кийин. Өзү багып, кичине минейин деп аттым эле, ошо бир 10дон ашык адам чалып, ошо видеону таштап, жаздагы видеону. Ат барбы, сатылабы деп сурап, жанагынтип бир 10дон ашык адам сурады. Эми мингениме бир жума эле болду өзү. Ага чейин турду дең, а? Ага чейин турду. Анда мындай кыйнаганы болбойт, бир сыйра тегерентип дагы бастырып келиңчи биз. Бул жактан мен көрсөтөйүн дагы да. Мынакей, достор. Ат жакшы экен. Бардык далили жетиштүү. Билесиздер, сур коён мына Кызыл Туудан, кошуна айылдан, Пазыл акаде жүргөн. Пазыл акаде раса кулундар түшүп, Пазыл ака сатты кулундарын. Жакшы, жакшы жаныбар. Бул баасыны канча деп чыгарасыз, ака? Баасын 280 кеми бар деп чыгарам. Ай, өмүрүңүзгө береке болсун. Дадилсиз да, ака. Мынакей. Ушунча тарбия берип, кармап, өтө жеңил баа койду. Азыр көп жерлерге барып ат тартып жүрөм. Бааларын өйдөрөөк коюшат. Мына буга чейин деле акам ат чыгарып сатып жүргөн. Үйдө канча ат калды? Ошолордон айтың. Үйдө эки ат бар. Эки ат бар. Мына акам аттын зорлорун кармап келген. Мына. Бышты, достор, акчасы кандай чыкты? Келип кенен, Жантара, ооздорун деле көбү неме кылсаң ишенбейт. Мына кашка тиши бойдон жүрөт, эки тиш бойдон. Мына. Пышты тишин да сүрө элек әлі. Далили ачып көрсөтүп койду. Эгесинин айтымы боюнча, июндун 26сында туулган экен, мындай акыркы туулган кулун экен. Энеси дагы чоң бээ экен, ошон үчүн кечки болсо дагы жетилип кетти да. Мынакей, достор, бул ошондо сизге кимдин колунан келген? Бул мага сары бээден келген. Атасы жүргөн жерден эле келген экен да. Атасы жүргөн жерден келген. Анан кароого жоош, тебип тиштеп өнөрү жок. Анан кичине ушу азыраак минилген экенине быйыл адырга мингиздим. Жакшы болуп калды. Мал бакканды мингиздирип, анан алып келип бактым, азыр жакшы. Мынакей, достор, казыктарын көрдүңүздөрбү? Мына, казыктары дагы зор экен, жакшы экен казыктары дагы. Колдон келишинче маалыматын бердик, калганын мына экранда номери турат, чаласыздар, сурай бересиздер. Эми буну кое берип чуркаткан болбойт ака, а? Жок, анга болбойт, курсакты дагы карап. Бир жума, 10 күндөй эле болду мингенимечи. Жанагы элдер кайра кайра жанагынтип видеолор таштап, эски видеону сатылабы деп сурай бергенден ошого кайра чыгарып атам. Кудай буюрса, сатыла турган зор цена койдуңуз, мындай жеңил цена койдуңуз. Ошого анан бир ай мурда да кичине соода болду эле, 230 миңге бербедим, ачыгын айтайын. Анда ат жакшы багып элек эле, азыр дагы кичине багып, анан бирок эле неме кылайын десем, элдер сурай бергенден кийин ошого кичине минип баштадым да. Мына дагы да келип соодалашып, мына айтып койду, үстүнө кошуп алып кете бересиздер. Акам нарт, бирок буга чейин дагы күчтүү аттарды саткан, алган адам күйбөйт, жеңил эле баа коюп сатат. Ошол, достор, каналга катталып, лайктан басып, жакшы жакшы ой пикириңизди жазып калтырып кетебиз.